22 июндан 28 июнга чейинки жылдыздар төлгөсү менен тааныштырабыз, саламатсыздарбы? Кой жылдызды көргөн аян түштү туура чечмелөө кажет, аптадагы аракет чыгармачылык жашооңуздун өзгөрүшүнө түрткү берет, ишке жөндөмдүүлүгүңүз жакшы жыйынтыктарга сизди жеткирет, көптөн бери мамилеңиз жакшы болбой келген адам доско дагы айланышы ыктымал, материалдык абалыңыз бул аптада жакшырат. Кезектеги жылдыз белге Букачар жылдызы. Акыйкаттык, акылмандык, бийлик жүргүзүүчү апта, кээ бир иштердин бүтүшү үчүн акча, айрымдардын кеңеши дагы керек болуп калышы ыктымал. Каалооңуз менен материалдык абалыңыз дал келбей, нерв чыңалышы мүмкүн. Күтүлбөгөн кырдаалда башкалардын тилине кирбөө кажет. Эгиздер жылдызы. Алдоо, иллюзия, ыңгайсыз абалдар, мамилелерде олку-солкулук көп күтүлүүчү апта. Конокко чакырышат же болбосо мейман келиши дагы ыктымал. Өзүмчүл, сараң болбой, суранычты аткаруу оң. Ден соолугуңузда маселе жар алса, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыңыз. Кийинки жылдыз белги бөйөн жылдызы. Абалды туура баалоо кыйынга турат, андыктан маанилүү иштерди кийинкиге калтыруу керек. Күтүлбөгөн жактан акча же буюм келет. Сизге жакпаган адамдарга көңүл буруп, маанай түшүргөнүңүз туура эмес. Бир кездеги кол үзгөн досуңузга кез келесиз. Арстан жылдызы тагдыр сыноолорду жиберет. Чечкиндүү, кайраттуу болбосоңуз, баарынан жеңилип калышыңыз ыктымал. Сынган же болбосо жоголгон буюмдун ордун тургуза албайсыз. Ошол себептүү аяр болуу керек. Керексиз байланыштардан качып, убакытты туура колдонуңуз. Туугандардын келиши дагы бул аптада күтүлүүдө. Бикеш жылдызы майда чурларга көңүл бурууну жыйыштырсаңыз эле баары сонун болот. Боорукерлик, кайрымдуулук сезимдер бул аптада ойгонот. Үйдөгүлөрдүн талабы боюнча бир жака барып келүүңүз дагы ыктымал. Жагымдуу жаңылык көңүлүңүздү көтөрөт. Алыстагы жакын адамдардан жакшы кабар угуп, сөзсүз түрдө кубанасыз. Кезектеги жылдыз белги тараза жылдызы. Бир жаңылык тең салмактан чыгарат. Таасирдүү адамдардын айтканынан баш тартпоо керек. Турак жай, жер тилкеси, мурас маселелери оң жака чечилет. Жаңы тааныштардын пайдасын көрө баштайсыз. Апта аягында күтүүсүз бурулуш орун алат. Кезектеги жылдыз белги чаян жылдызы. Кыялданууну коюп, реалдуу ишке ашчу демилгелерди колго алыңыз. Сизге жашыруун болгон чындык калкып чыгып, аны териштирүүгө киришесиз. Үйдүн жайлуулугу үчүн кылган аракетиңиздин үзүрүн бул аптада сөзсүз түрдө көрөсүз. Өнөкөт оорулар козголушу ыктымал, андыктан ден соолугуңузга кам көрүңүз. Кийинки жылдыз белги жаачы жылдызы. Айрымдар колдоочу адамынын арты менен жаңы ишке орношса, кээ бирлер жаңы өнөрдү өздөштүрүүгө киришишет. Чакан кечеге чакыруу алышыңыз дагы күтүлүүдө. Жеке мамилелер ойдогудай өнүгүшү үчүн комплименттерди аябаңыз, ошондой эле жакындардын көңүлүн алыңыз. Текечер жылдызы. Ашыкча иштөөгө чекит коюңуз. Жаңылыштык кетирип, жакын адамыңыздын көңүлүн калтырбаңыз. Бир кыялыңызды үйдөгүлөр ишке ашырып берет. Сатып алуулар ойдогудай болот. Ал эми үйдөгү иштер сизсиз деле бүтөт. Жеке иштериңизге көбүрөөк көңүл буруңуз. Суукуяр жылдызы. Аптада күтүлбөгөн окуялар чыгып, пландар өзгөрөт. Андыктан баарына даяр туруңуз. Апта бузулган режимди калыбына келтирүү менен өтөт. Достор менен баарлашуудан жаңы нерселерди билесиз. Бирөөнүн көңүлүнө карап, өз пландарыңыздын ишке ашпай калышына жол бербеңиз. Соңку жылдыз белги балык жылдызы. Ойчул, ойлонгуча, тоокелчил, тоо ашат демекчи, аптада тоокелдикке баруу керек. Натыйжасы жакшы болот. Жеке кызыкчылык үчүн бирөөлөр менен талашып тартуушууга жетишпеңиз. Банктан насыя албай, тапкан акчаңызга жараша иш кылсаңыз, баш оорудан оолак болосуз. Сиздер 22 июндан 28 июнга чейинки жылдыздар төлгөсү менен тааныштыңыздар. Аны менен мен Айжан Урманбетова тааныштырдым. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.